Анда эмесе алгачкы жупту алдыңыздарга алып калалы. Казак акыны Аспанбек Шугатаев, кыргыз акыны Асылбек Маратов. Ау, кыргызга келип кетти күндө келгим, кыздарды көрүп келип кетти күндө көргүм. Кыргыздардын батасын алсам болду, үлкөнү сол эмеспи жүлдөлөрдүн. 30 жылдык мерекең кутту болсун, бакыты мәңгі болсун іргелерим, байкелерим сагынып калдыма деп тагы да шайым менен бирге келдим ай. Ау, әлі шешіп көрмеген жүгенді аттан, жығылған палуанға да кілем жапқан. Мәңгілік той тойлайтын күн бұйырсын, өмірден құтылдық қой түнегі жапқан. Айқасқа келген кезде бұл финалға мен алып тастамаймын шідерді аттан. Оу, аман сау жатсыңдар ма байкелерім, қазақтардың бақытын тілеп жатқан. Жондарын Алатауға тіреп қойып, табанымен Қытайды тіреп жатқан ай. Ей бәле. Ау, айналайын қырғызым, басыма қонған бақсың ба, алтындатқан тақсың ба? Алатаудың басынан домалап кеткен тассың ба? Алатаудың бір жағын мекендеп жатыр қазақтар, басына қонған бақсың ба? Алатаудың бір жағын мекендеп жатыр қырғыздар, біздерді бүгін жатсын ба? Таудың басында туғасын ұқсаймыз біздер қасқырға, бәрін айт та бірін айт, жайылған 18 мың қалам қазақ пенен қырғыздың бұттарының астында. Ей бәле. Ау, байкелерім жиылды, көріп жатырмыз сыйымды. Үшінші рет айтсам, жағдай емес қиынды. Асылбек бауырым келіпті, қатырыпсың киімді. Қандай ақын келсе де жеңіп кете беретін, білем ғой сенің миыңды. Қомызыңды қолға алып, ал тартып жібер күйіңді. Бақытты қазақ екенмін, асылым қырғыз деп келгенде Асылбегім бұйырды ай. Ей бәле. Ау, Асеке, айтар сөзді табасың ғой, шапқанда таңға дейін шабасың ғой. Төрт ақын ел ақыны болды бүгін, әрқайсысы лайықты данасың ғой. Бақтыгүл апа, медаль құтты болсын, осы кезде бір қолды шабасың ғой. Бақтыгүлдей бақытты болсын бәрі, бүкіл қырғыз сыйлаған анасың ғой. Төрт ақынға, бес ақынға ел ақын берген кезде, айық, ал енді сен кішкентай баласың ғой. Мына саған беріпті грамота, айтып отқан сөзіме нанасың ғой. Ел ақыны болсаңшы, мықты болсаң, грамотаны айтыстан да аласың ғой ай. Ей бәле. Элдин баары күбө көңөй, мен алган эл акынын албадым. Грамота болдуң алганым. Ал жагындагы куттуктап ырдап өттүң ардагым. Чайдан куюп ала көр, жетишпей барсаң ал жагы пайдан куюп ала көр. Ой, неге минтип ырдайсың? Нерв системаң түзүкпү? Укмуштай акын экенсиң сен, улай турган үзүктү. Ой, жана дагы ырдадың. Асылбекең ушинтип кес боло берет экенсиң. Оң жакка сүйрөп ырдайын, сен терс боло берет экенсиң. Невропатологуң алып барбасам, нерв боло берет экенсиң. Оң ал жакка сенин алып барсам, ал жактан аскен кетпейт го. Бир аптаң эле жүрөм дейт, ал жака бир апта такыр жетпейт го. Жетпесе дагы, тууганым, сен жака көңүл бөлөйүн, айтып неге бөлөгүн. Негизиң 12 күн леченияң, ошонуң азыр билип көрөйүн. Эмиң ал жагы болсун, ал жагы кагылайын доң Асманбек. Мен сенин ойлоп асман деп, хан эртеден бери карача элгең ырдап жаткан деп, Асманбектей досубуз айтып өтсө түгөнгүс, эң ушундай улуу дастан деп, нечен деген кептерде эң көөнүнө ойду баккан деп, бүгүн да мына казак менен кыргыздын айтышын кылып жатабыз. Финалга чыгып акындар тартышын кылып жатабыз. Аспанбек досум олтурса, биз эмнеге капабыз? Ал анткени бүгүн бир эгемендүү өлкө 30 жыл болгон күнү турбайбы? 30 күнгөн 30 жылган эгемен толгон күнү турбайбы? Ошол майрам кут болсун, ооматтуу кыргыз башына, оомат консун, кут консун. Мындай майрам буйруса, кыргызга далай туш болсун. Аландыктан Аспанбек, экиң элдин ортосу, экиң элдин ортосун ырдаш керек турбайбы? Калың элди көргөндө жыргаш керек турбайбы? Сен айткандай жанагы анча мынча маселе тыңдаш керек турбайбы? Кыянаттык кыргызга кылбаш керек турбайбы? Кагылайын аспаным, сен болдуң бүгүн тапканым. Айтор эртеден бери карасам, айтышалың аянбай, көрүнөсүң даярдай. Арт жагыңан карасам, оркестрдегиң аялдай. Баракелде, айтыш кызуу болгону калды. Түгөнбөсүн арбак бул акындардын жамагы. Аркасынан карасам, оркестрдин аялы. Алды жактан карасам, Аспанбек экен баягы. Кагылайын боорум, сен дагы мына кыргызга келип калган соң, кечээден бери карасак, Жүсүптүң айтып ырдадың. Абдылдабек, Алымбек, Нүзүптүң айтып ырдадың. Ак калпагың элге келгенде, аспаным арубакта жыргагын. Эй, бале. Эй, бале. Ау, оркестрдеги әйел деп. Менімен көп егеспе. Аялыңды қоя тұр, Аспанбек еркек емес пе? Еркекті әйел дейтұғын ақыр заманның балалары ай. Бүгінгі шыққан кеңеске оркестрдегі деп мақтасаң, оныңызға рахмет. Аспанбек дәмтүз жемес пе? Қазақ пенен қырғыздың оркестр деген түк емес, әр қайсынап қарасаң бір-бір театр емес пе? Ай! Ау, жыбырлатып ерніңді, Асылбек бізге кем күлді. Нерв болат дейсің бе? Нервімді кімдер жеңдірді? Сен қайта менің әлі нервімді көріп отқан жоқсың. Аспанбек кімді жеңдірді? Қазақ пенен қырғыздың мұңын айтып мен жүрмін. Ойымда мәңгі ел жұрды. Оның рас, бұрында тыныш қана бал едім, қазір осындай рең қылды. Оны өзің түсінесің ғой, қытайлар мен орыстар кетірген менің нервымды, ай. Баракалда, баракалда. Ау, Аспанбек деген қазақтың нервный бір ері ғой. Қырғыздағы Асылбек ол да Аспанбектің теңі ғой. Ол рас, кеше, бауырым, аталарыңды жырлап ем, бір елдің бегі ғой. Төрт районды да айтып ем, Жеңішбектердің теңі ғой. Соны ауыстырыңыз тезірек. Асылбек деген қырғыздың туыстаған ері ғой. Есінде болсын бәрінің, Бішкек деген ежелден СССР-дің жері емес, Естебестің елі ғой, ай. Ей, бали, баракалда, баракалда. Ау, тәуелсіздікке мәңгі нұр құйылсын, ақындардың жағына жыр құйылсын. Үкіметтен қонақтар келіп жатыр, бұйырса, қадамыңа гүл бұйырсын. Қырғызды жек көретін жауларының бәрінің аузына құм құйылсын. Қырғыздар әр күн сайын, жұма сайын осындай той думанға бір жиылсын. Үкіметтен қонақтар келіп жатыр, бұйырса, барлығы да бір жиылсын. Қырғыздың қасиетті айтышына президентте келетін күн бұйырсын, ай. Ей, бали, баракалда, баракалда. Кыргызга жаккан таптаттың, мунун тили бар, акын турбайбы. Кыргызды мактап олтурар күнү бар, акын турбайбы. Жириновскийге окшогон жини бар, акын турбайбы. Баракалда, баракалда, баракалда. Ой, борум, сен орустуң айтып нетесиң, кытайдың айтып нетесиң? Алардың ойлоп, борум, нервиңдин баарын жеп салба. Кийинки күнү келгенде инсульт алдым деп калба. Эй, ал рас, борум, айткандай, Кытай менен орустун бизге да тийдиң азабы. Кудайдын сүйгөн аман болсо экен, Кудайдын сүйгөн кыргыз менен казагы. Э, борум, сен мынаң кыргыз калкына келип турган убагың, э, Кытай менен орустан коркуп турган убагың, ак калпак элди көргөндө толкуп турган убагың. Арыстанбек айткандай, э, Кытай келе жатыр ай, эген менен алтын күмүшкө жутай келе жатыр ай. Ары жагындан орус бар, аярдан чыккан добуш бар, район, айыл, конуштар Россиянын атында дале жүргөн убагы. Аны да бийик туялда Ленинский райондо, сен айткандай, борум, жеңи жок район кылалы, Первомайдын районун, э, Манас район кылалы. Анан сенде дагы ойлосом, Петропавл калаасын Мухтар кала кылалы, Павлодар Эй, бале. калаасын Сохан кылып салалы. Эй, о, бәле. Салбасак, бизге орустун тийди залалы. Нечен деген жерлердин аттарын кыргыз кылыш керек да, казак кылыш керек да. Эми ал жагын мен да чечпеймин, бирок арубаганың эстеймин. Сен айтып турсаң жететтир, мен айтып турсам жететтир. Сүйүнбек байкем олтурат, төрагам дагы олтурат, ушунун баарын чечеттир. Эй, бале, күмүш сырга, күмүш сырга. Э, төрага байкем олтурат, ушунун баарын чечеттир. Первомайдын району Манас болуп кететтир. Арубак ошондой болсун ылайым. Ошондой кылсын Кудайым. Эми жеңи жоктун бир атын койбойт экенбиз неге биз? Уруксат берсе бул чоңдор, коюп эле турмак элебиз. Аз күндө сенин урматыңа Асман деген шаар салынат, аны дагы көрөбүз. Аспанбек акын айткан деп, Асылбек акын айткан деп, Асман деген шаарга буйруса жеңи жок атын беребиз. Эй бале. Ау, Жириновский дейді ме? Асылбек деген дос бала. Қырғыз болсаң, шынымен Жириновскийді қоштама. Жириновский о қатысы жоқ орысқа, Бішкекпенен Ош қала. Мені оркестрға аял қылып ең, ал сенің отырысың кассир әйелдей поштада. Жириновскийға теңедің, өкпеледім оныңа. Орыстарды қоштама, мен қазақ мұсылман едім, ешқашан мені теңеме Жириновский дейтін шошқаға. Ау, Асылбектің тілінің бар екен ғой қылышы. Төрт районыңды айтып ем, сарқылмасын деп ырысы. Сен Павлодарды айтасың, бұл енді ойдың бұрысы. Сен естімеген шығарсың, қазақтың алтын күмісі, Астана деген Нұр-Сұлтан бар қазақтың ырысы. Ал Павлодарға бұйырса, Тоқаевтың атын бермекпін, қазір осы дұрысы. Сен қайта Павлодарға мың рахмет айтқайсың, ол елдің солтүстігі мен шығысы Россияға кетіп қалмаған, ол қазақ пен бауырым, қырғыздардың ырысы, оны ауыстыру ол рас, Аспанбектің болып жүр баяғыдан жұмысы, бірақ Павылға сен таңғалма, ол да сол Асылбек сендегі Павловка, Григоровка, Андреевканың туысы. Ау, бір күні бұл жалғанның көшет көші, қай дүниеңнің бар еді еш өтпесі. Мына 5 күн жалғанда жарасады, қазақтың қырғыз ғана десек досы. Мен де сені өтейін бір туған деп, сен де менен басқаны дос етпеші. Батыс пенен шығысты шағыстырған АҚШ деген Қытайдың төсектесі. Қазір карантин келіп қиын болды, төртігілі азайып төсек босы. Ел мен жерім мәңгілік аман болсын, мұнымды ақ тілек деп есептеші. Ковидтан аман болсын Азияның қазақ пен қырғыз дейтін қос өкпесі. Ей бале. Қырғызша айтсам ырыңды, тойға келгенде бүгінгі кездестіріп қалдым ғой Асылбекті, ей ұлыңды. Арыстанбек атаңдай бола берші ғұмырлы, тіліңіз болсын қыдырлы, бағыңыз болсын жұмырлы, ұлдарың болсын түбірлі, қыздарың болсын ұғымды, ұрпағың болсын ұғымды, сұңқарың болсын тұғырлы, тұлпарың болсын ей дүбірлі. Айналайын қырғыздар тойға келген бүгінгі, құтты болсын тойларың, мен айтамын ғой шынымды, жаратушы бір Құдай қолдай берсін ей туыңды. Ей бале. Асылбек досым бар еді, Көштө сүйреген нар еді. Қазақ пенен қырғыздың бір емес пе әлемі? Көңілі ашық жан еді, әрқайсысы бір тау еді. Менің айтып отқаным Кенен деген қазақтың қайтыс ұлы қайтыс болғанда, Әлім құлдай қырғыздың айтып та кеткен әуені. Қырғыздың әрбір баласы топқа кірген нар еді. Менің айтып отқаным бүкіл қырғыз еліне дархан қазақтың сәлемі. Келгенде бүгін қосыңа, Жириновский деп шошыма. Күнде келіп тұрайын Бішкегім менен Ошыма. Сарыарқада жатып ем, елімнің басымды сүйеп, елімнің тауындағы қосына, қырғызыма шақырған чоң рахмет айтамын Мейірландай байкемен Асылбектей оу досыма. Қазақ пенен оу қырғыздың бір емес пе еді әулеті, бір емес пе еді сәулеті, бір емес пе еді дәулеті? Бұйыртса, бірге боламыз жаратушы құдайдың болмаса екен нәубеті. Тойларың тойға ұлассын, ғұмырға келмес пендекі. Мәңгілік бірге жүріп, мәңгілік бірге жүрейік. Тәуелсіз қазақ қырғыздың күліп жүрсін келбеті. Түрі қазақ пен қырғыз тік тұрса, тізе бүгеді жер беті. Ата қоқи балдар ай, ене қоқи балдар ай, бұйыртса, тағы келемін. Бале. Асылымсың, Асманбек, жақынымсың, Асманбек. Жақын болып жатқан соң, сені жаманға қантип теңейін? Ей, сені қаманға қантип теңейін? Чотка досым өзіңсің, чочкого кантип теңейін? Жириновский сыяктуу боткого кантип теңейін? Кагылайын, казагым, эң ушул жашооң өмүрдүн бирге көрүп азабын айтып келе жатабыз. Жамбылдардын казалын, жеңи жоктун казалын айтыш коомдук фондубуз аткарып жатат чоң жумуш. Эгемендүүлүк жылдарда элди алып келген айтышка, ойлоп көрсөң, зор жумуш. Ал анткени карача, агайын тууган эл келип, акындарга дем берип, анткени садык Шернияздын садыгы, эй, Шернияздын садыгы шедевр айтыш өнөргө чеги жок тийип, жарыгы көтөрүлүп турган кез. Айтышыбыздын кадыры асмандын дагы буйруса, айтышка тийди салымы. Сен дагы акын болгуң Кенендей болбосоң, Осмонкул менен калыгы экиң элдин сыйларын, экиң элдин ортосун ырдап жүрсөң болгону. Кагылайын, Асманбек, казагымдын намыска жарап жүрсөң болгону. Кыргызга келип ырдашты самап жүрсөң болгону. Ушул жерден олтурган баарыңарга рахмат, жашыңар менен бул жерде карыңарга рахмат. Айтыш өтүп жыл сайын өткөнү жакшы турбайбы? Акындардын ушинтип өскөнү жакшы турбайбы? Жакшылыкка кыргыздын жеткени жакшы турбайбы? Аман эсен казагым кеткени жакшы турбайбы? Кагылайын, Асманбек, дордой жака бара кет, дордой жака бара кет, көп буюмду таба кет, үкүлөрдөн тага кет, үйүңө дагы ала кет. Кагылайын, Асманбек, өзүң келип тургансаң, ырдап айт деген эмне? Калың элдин алдында жыргап айт деген эмне? Тилегим дагы сени менен карача, тилегибиз дагы бир, жүрөгүбүз дагы бир, басарыбыз дагы бир. 100 жаштан ашып, Жамбыл сыяктуу өлгөндө жатарыбыз дагы бир. Казак кыргыз сыйынган мазарыбыз дагы бир, базарыбыз дагы бир. Борго тээп жатсаң да, мен боорум дей берем баары бир. Кагылайын, агабыз, эң агабызга жагабыз. Ак калпак элди караңыз, Аспанбек ырда, Аспанбек өзү келет деп, абыдан ырдап берет деп, эң Айнур менен Элмирбек айтышып өскөн элестеп. Бул жашоодон ойлосоң, ой, кимдер гана өтпөгөн, ажал келип калганда кимдер гана чөкпөгөн? Ошондуктан, кыргызым, казак кыргыз ушинтип сыйлашкан жакшы турбайбы? Жакшылыктан мынтип ырдашкан жакшы турбайбы? Жакшылыктын жолуна бир баскан жакшы турбайбы? Алаканың кыргызым чапкан жакшы турбайбы? Акындарың сөздөр. Өнөрүн тапкан жакшы турбайбы, кагылайын кыргыздын. Эгемендик кут болуп, башыңа тоодой кут конуп жүрсө экен деп тилейле. Ак калпак кыргыз арубак эсен болсо болгону, мындай айтыш төрүңдө нечем болсо болгону, кашыңардан Аспанбек чечен болсо болгону, ден соолугу кыргыздын бекем болсо болгону, кара кылды как жарган калыс болсо болгону, коронавирус дегенден алыс болсо болгону, ар бир уулунда кыргыздын намыс болсо болгону, ар кыргызым ушинтип нагыс болсо болгону, сапаттуу кыргыз бололу, салтыбызды жоготпой, баалаган дүйнө элдери баркыбызды жоготпой, даңаза кылган эр Манас даңкыбызды жоготпой, намыстуудан бололу, салтыбызды жоготпой, казак кыргыз келебиз, канча сыноо болсо да баарын жеңип тоготпой. Ошондуктан карачы, ыламандын ырчуулу оозунда бир кезде ырдалган кыргыз турбайбы, ай, айтыш десең, ушинтип жыйналган кыргыз турбайбы, жети область жер менен жетигиң Манас эр менен бир кезде сыйланган кыргыз турбайбы. Кыргызымдан ар качан биз да болбосун дейли муң кайгы. Эми кагылайын, Аспанбек, сен дагы мына Кыргызстан ак батаң алып карачы, олтурганыңа кубанам, чыныңды чайга кайра кайра толтурганыңа кубанам, ак калпак элгең ушинтип ой курганыңа кубанам. Эң Аспанбегим арубак казактын болуп нактаса, казактын болуп каттаса, казактын болуп даткаса жүрө берсең болгону, ырың менен өмүрдү сүрө берсең болгону, кытай менен орусту түрө берсең болгону, казак менен кыргыздын намысын дайым сактаган барктуу болуп жүрө бер. Эмиң, Аспанбеке, тилерим, кыргызга келип дайымаң, ой, ак батасын ала бер, даң агайын элге жага бер. Эми эмнениң айталың, ардактуу кыргыз бар болсун, Кытайга турган сес берип кайраттуу кыргыз бар болсун, тожотпогон эч кимди да айбаттуу кыргыз бар болсун, кайгы болбой төрүмдөң арубакта шаң болсун, анткени жеңи жок өткөн Кыргызстан, айтышарга жанында теңи жок өткөн Кыргызстан, кыргыздын тоодой жүрөгү Кытайга чепти кургузган, келгиле, тынчтык болсун деп бир кезде келишим түзгөн Чыңгызхан. Негизиң айлансак болот карачың Аспанбектей уул кыздан, айтыш кылып ырдаткан, акындарды жыргаткан, айтыш кылып ырдаткан, акындарды жыргаткан арубага айлансак болот кыргызда. Эй, бале, баракелде, баракелде, Асылбек Маратов. Ау, айналайын Асылбек, жағдайды байқайық. Еркекпін деп айтып ем, басты неге шайқайық? Тағы да келіп қыз дейсің, тағы да Асылбегіме еркекпін деп айтайық. Дәлелдейін өзіңе, бұйырса, айтыстан кейін моншаға барып қайтайық. Баракелде, баракелде. Алдымда қырғыз ел отсың, бізде уайым жеп отсың, Дордайға соғып кет дейсің, өзің сол жақтан кеп отсың, қонақжай қырғыз екенсің, жылқы бере ме деп отсам, үкі берейін деп отсың. Өлең сенің тамаша, үйренген ұл ғой баласап, Садық байкемді айттың ғой, бағана барша халыққа видеоменен қарасат, оны түсінеміз ғой, қазір сондай болашақ. Өсе берсін сәкеңдер, бұйырса, біздің қырғыздар той менен тарасат, Алатаудың басында халық отырса жарасат, Эйфельдің мұнарасында Садық отырса жарасат ай. Эй, бале, баракелде, баракелде. Аспанбек Шуғатаев, Асылбек Маратов, кол чабуулар менен узатыңыздар. Асылбек Маратов, қазақ еркек ақыны Аспанбек Шуғатаев.